Санаттары бүгүнкү сабактын темасы бул маалыматты кысуу, же болбосо архивдөө деп коет. Архивден чыгаруу, архиваторлор, архивдер менен иштөө жана компьютердик вирустар жөнүндө маалымат алабыз. Маалыматты кысуу. Кайсы учурларда биз маалыматты кысууну кылабыз? Эгерде мисалы силер компьютерде иштеп атканда маалыматтар азыркы мезгилде кереги жок, бирок бир нече убакыттан кийин керек болот, же болбосо бир компьютерден экинчи компьютерге маалыматты көчүрүш керек болгондо, же болбосо почта менен өтө турган болгондо, бир маалыматты кысыш керек. Ошондо операциондук системанын утилиталар деп коет, ошондой жардамчы программаларды утилитасы бар. Ал кандай милдеттерди аткарат? Эң биринчи бул дифферагментация. Компьютердин ээси атайын секторга бөлүнүп эме кылынат, сакталат маалыматтар. Ошол маалымат менен иштөө үчүн кайра дискти кайра иштетүү үчүн дефрагментациялоо деген операцияны аткарыш керек. Дагы бир неме, эгерде дискилерде дискти тазалоо керек болот, системаны калыбына келтирүү, маалыматтарды CD, DVD дисктерге жазуу, жана маалыматты кысуу. Маалыматты кысуу. Бул кандай кылат? Маалыматтын көлөмүн азайтуу ыкмасын максатында колдонулат. Кандай жолдор менен кысса болот? Биз мисалы мына китептериңерди чогултканда столдун үстүнө баардыгын жайып койсоңор кандай турат? Көп орунду элек. Эгерде бир ретке келтирип койсоңуздар, ал азыраак көлөмдү ээлеп калат. Кысуунун кандай түрлөрү бар? Сжатие дейт. Кысуу деген сжатие. Бул жоготуулар менен жана жоготуусу жок. Жоготуу менен болгондо көп учурларда биз видео жана графикалык форматтагы видео, аудио жана графикалык форматтагы файлдарды кысууда биз кээ бир маалыматтарды жоготууга учурайбыз. Жоготуусуз кысууда бул көп учурларда баардык калган файлдарды кысууда биз жоготуусуз кыса алабыз. Ошол кысууну аткарууда маалыматты көлөмүн кичирейтүүгө арналган атайын программаларды бул архиваторлор деп аталат. Архиваторлордун пайда болуу тарыхына кайрылсак, эң биринчи архиваторлор 1991-жылы Newcomark Company Corporate компаниясы аркылуу zip, LHA, RAR жана ARG программалары пайда болгон. Кийин бара-бара бул программалар аркылуу биз маалыматтарды ал мезгилде маалыматтарды алып жүрүүчү сырткы алып жүрүүчүлөр болуп, дискеталар сыналар. Алар 5 дюймдук жана 3 дюймдук дискеталар бар болчу. Ошонун көлөмүнө чейин кысуу максатында атайын программалар болчу. Бара-бара 1993-жылы RAR 1.3 программасы пайда болгон. 95-жылы WinZip, Windows операциондук системасы пайда болгонуна байланыштуу WinZip, WinRAR программалары пайда болгон. Азыркы мезгилде WinRAR, WinIce, 7zip жана WinZip программалары кеңири колдонулуп келет. Бул программалар аркылуу биз CD, DVD дисктерге маалыматтарды көчүрө алабыз. Силер билесиңер, бул DVD, CD дискке 700 мегабайт жана андан жогорку көлөмдөгү маалыматтарды сактаганга мүмкүнчүлүк бар. Мынакей WinRAR операциондук система, WinRAR программасы Windows'та иштейт.
Linux операциондук системасында да иштейт. Анан WinZip программасы алдагы анын сактагандан кийин мынакей файлдары мондай сүрөт менен, графикалык сүрөт менен көрсөтүлөт. WinIce программасы бар, иштейт, файлдарды кызуу максатында иштей турат. Кандай архиваторлор менен иштөөдө бизге кандай мүмкүнчүлүктөр берет? Эң биринчиден биз файлдардын копиясын архивге киргизе алабыз. Файлдын архивге киргизгенден кийин биз анын ичинен, архивдин ичинен ошол файлды көрүүгө мүмкүнчүлүк алабыз. Кайра файлда архивге киргизгенден кийин кайра файлды архивден чыгарып иштей алабыз. Файлды архивден ичинен жок кыла алабыз. Кээ бир учурларда файлдарды архивге киргизгенден кийин кайра чыгарууда атайын жашыруун сөз пароль коюп койсок болот архивден чыгарууга. Архивдин бүтүндүгүн текшерүү. Мисалы, эгерде архивиңердин бүтүндүгү сакталбай калса, анда файлдарды архивден чыгаргандан кийин файлдарды ичиндеги маалыматты көрүүгө мүмкүнчүлүк болот. Архивди жаңылоо дегенде, эгерде силер архивдин ичиндеги файлдарга өзгөртүүлөрдү киргизсеңер, ал файлды ичиндеги маалыматтарга маалыматын жаңылганга мүмкүнчүлүккө ээ болосуңар. Кез кезде архивдин ичиндеги файлдарды вирустарга текшерүү мүмкүнчүлүктөргө ээ болосуңар. Анткени кээ бир файлдарда эгерде вирусу бар болсо, ал архивдин ичинде ошо боюнча сакталып жүрө берет. Качан архивден чыгаргандан кийин ал вирус иштей баштайт. Windows операциондук системада маалыматтарды архивдөө үчүн, эгерде силердин компьютериңерде WinZip программасы орнотулса, анда автоматтык түрдө силер файл же папканы тандагандан кийин контексттик менюну чыгарганда, мондай меню чыгат. Отправить деп туруп, мына көрдүңүз, сжатая zip папка деп командасын тандасаңар, автоматтык түрдө ошол силер тандаган маалымат архивге киргизилет. Zip архиватору аркылуу мынакей анын иштөө терезеси, эгерде көрсөңөр, мына архивге кошо турган болсоңор, белгисин басасыңар. Эгерде архивден чыгарам десеңер, минус белгисин басасыңар. Эгерде архивдин бүтүндүгүн текшерүүгө келсе, анда тестировать командасын тандайсыңар. Андан кийин копировать, переместить дегенде, эгерде силер файлды башка жерге көчүргүңүз келсе, же ордун алмаштырган десеңер, ушул кнопкаларды пайдаланасыңар. Архивден чыгаруу үчүн удалить командасын басасыңар. Архивдин ичиндеги канча файлдын жөнүндө маалыматты алыш үчүн информация деген кнопкасын басып маалыматты алууга мүмкүнчүлүккө ээ болот. WinIce архиватору ал деле бул англис тилиндеги программа. Жөндөй жанагындай эле сыяктуу командалары бар. Силер же болбосо меню аркылуу иштесеңер болот, же болбосо инструменттер панели аркылуу иштөөгө мүмкүнчүлүккө ээ болот. Жөндөй мынакей, эгерде жаңы иштеп турган болсоңор, create деген командасын колдоносуңар. Эгерде архивди ачам, архивдин ичиндеги маалыматтарды көрөм десеңер, open программасын кнопкасын басасыңар. Эгерде архивден чыгарам десеңер, extract командасын. Эгерде архивге дагы маалымат кошом десеңер, add командасын. Эгерде маалыматты файлды архивдин ичинен жок кылам десеңер, delete командасын. Эгерде маалымат көрөм десеңер, view. Маалымат жөнүндө информацияны көрөм, файлдын маалыматы жөнүндө. Свойства деген команданы тандап көрсөңүздөр болот. Архивдин түрлөрү. Биринчиден томдуу, многотомный деген архив болсо керек. Эгерде бир жерден экинчи жерге көчүп атканда, маалыматты көчүргөн
алып жүрүүчүңөрдүн көлөмү чаканыраак болсо, силер архивди бөлүп салсаңар болот, том-томго. Анан ошол ар бир тому момундай болуп аталат. Аталышы анан RR01 бул биринчи файл болот. Анан ошентип уланып кете берет. Канча томго бөлүнсө, ошол том боюнча ошончо том болот. Бул кайсы учурда керек болот? Эгерде силердин алып жүрүүчүңөр компьютерден биринчи компьютерден экинчи компьютерге мисалы флешка же болбосо CD, DVD дисктин көлөмү өтө кичине болот. Өзүн өзү архивден чыгаруу. Архивден маалыматты архивге киргизүү жана архивден чыгаруу үчүн силер иштеп аткан компьютерде ошол программа жүктөлгөн болуш керек. Эгерде силер башка жерге барып, ал компьютерде архивдик файл барбы жокпу билбесеңиздер, анда ушундай өзүн өзү архивден чыгаруу файл катары жасашыңар керек. Анда силер ал компьютерде архивдик ошол силер архивге киргизген файлыңар барбы жокпу, анын кереги деле жок болот. Дагы бир программа бул RAR форматындагы архив. WinRAR негизи көп жеңил колдонулган архиваторлордун бири бул WinRAR программасы. WinRAR программасы бул көпчүлүк операциондук системаларда иштей алат. Windows'da, Linux'da, MS-DOS операциондук системасында, OS-2, Mac операциондук системасында иштей берет. WinRAR программасы Windows операциондук системасы үчүн эки вариантта берилет. Графикалык интерфейстеги жана консолдук версия. Консолдук версиясында бул силер командалар аркылуу өтөт. Негизи графикалык интерфейсте иштөө өтө ыңгайлуу болот. Мынакей WinRAR программасынын интерфейси на терезеси моундай түрдө болот. Бул программа аркылуу эмнени? Мынакей бул аталыш сапчасы, андан кийин менюсу, инструменттер панели, дисктердин тизмесин бере турган сапчасы, мынакей кайсы жерде сакталган. Андан кийин файлдардын архивдин ичиндеги маалыматты көрүү үчүн терезе, файлдык терезе деп коет. Мынакей ардын көрүүгө. Муну жүктөш үчүн пуск программасынан WinRAR программасын тандап жүктөөгө болот. Үзгүлтүксүз архивди түзүүдө эмне кылабыз? Биз архивдин ичинен мынакей добавить командасын тандап, кнопкасын басып туруп, файлдарды тандап туруп, андан кийин добавить кнопкасын басабыз. Добавить кнопканы баскандан кийин экранга моундай диалогдук терезе чыгат. Женден эмнени кыласыңар? Кандай түрдө архивдин форматын RAR же zip түрүндө метод сжатия деп кандай түрдө кысуу болот экенин тандайсыңар. Андан кийин архивдин атын да берсеңер болот. Негизинен өзү архив 1, архив 2 деп жазып кете берет. Ошондо силер өзүңөр каалаган атты берсеңиздер болот. Эгерде силер архивдеги файлдарды кайра чыгарып иштейин десеңиздер, аны үчүн эмнени кылабыз? Биз бардык архивден чыгаруунун эки жолу бар. Бардык архивдин ичиндеги бардык файлдарды архивден чыгарабыз, же болбосо силер керектүү бир нече файлды чыгарсаңыздар. Аны кандай кылабыз? Мынакей WinRAR программасын жүктөгөндөн кийин извлечь деген командасын кнопкасын басабыз, же болбосо команда извлечь. Андан кийин кайсыл жерге архивди чыгарабыз? Путь для извлечения. Женден тандап алабыз. Кайсыл папканын ичине архивди чыгарабыз. Андан кийин эгерде бардык файлдарды тандай турган болсоңор, эчтекени баспай эле, ошо боюнча окей кнопкасын бассаңар, автомат
Эгерде биз бир нече файлды кандай турган болсок, архивден чыгара турган болсок, архивдин ичинен керектүү файлдарды гана тандап туруп, анан кийин извлечь кнопкасын басабыз. Көп учурларда архивдин ичине биз ар кандай файлдарды архивге киргизе алабыз. Файлдын кеңейтүүсүнө жараша файлдар ар кандай болот. Мисалы, exe файлдар бул программаны жүктөй турган файлдар деп эсептелет. Мынакей жерде мен мисал катары могу файлды архивге киргизгем. Мынакей көлөмүн карап көргүлөчү. Аткаруучу файлдарды кысканда көлөмү анча көп кичирейбейт. Эгерде байкасаңыздар 200 эле килобайтка азайган. Ошондуктан бул кысууда биз көп деле көлөмдү ута албайбыз. Көп томдуу архивдерди түзүү үчүн кандай кылабыз? Ошондой эле архивди түзүп атканда, вирустар программасында жана диалогдук терезе чыккандан кийин мынакей разделить на команду жазылып турат. Ошол көлөм менен тандаганда сиз кандай түрдө неме кыласыңар? Мисалы, CD дискиңер 700 мегабайт болсо, 700 мегабайт деп тандасаңыздар, ар бир көлөмдү архивдин файлын 700 мегабайтка барабар болуп туруп өткөрөт. Анан канчага батса, ошончо том кылып берет. Мынакей эгерде көрсөңүздөр, жерде 1,1044 дискеталарга, азыркы мезгилде дискеталар пайдаланбай калды, бирок эгерде ошондой көлөмдө болсо, мынакей көрдүңүз, бир нече файл катары болуп туруп, аны сактап коет. Дагы бир архивден тиби бул өзүн өзү архивден чыгаруу, самораспаковывание дейт архивде. Жерде мына биз архивдин немесин тандагандан кийин, архивдин форматын тандагандан кийин биз ол жерде создать SFX архив деп тандайбыз. Ошондо архивдин өзү exe деп жазылат. Архивдердин архиватор программалары өтө көп. Вирустар программасы, 7zip, WinZip программасы, WinEye программасы. Бирок иштөө принципи бир аз айырмаланган менен жалпысынан окшош эле. Эң негизинен архивге киргизүү үчүн биз керектүү файлдарды тандап туруп, биринчиден программаны, ошол программаны жүктөйбүз. Андан кийин жүктөгөндөн кийин файлдык терезесине ошол архивге киргизе турган папканы файлдарды ачып, анан файлдарды тандап туруп, добавить кнопкасын басабыз. Андан кийин кайсыл жерге сактайбыз, кандай кысуу методун тандап туруп, андан кийин окей кнопкасын басабыз. Эгерде архивден чыгаргыбыз келсе, керектүү архивди ачып туруп, анан извлечь командасын басабыз. Эгерде архивдин ичиндеги маалыматты бүт чыгарабыз десек. Эгерде биз кээ бир гана файлдарды архивден чыгарабыз десеңиздер, анда ошол архивден чыгара турган файлдарды гана тандап туруп, анан извлечь командасын басасыздар. Эгерде архивдин ичинен архив түзүп атканда, силер ошол архивдик файлды башка жерден иштейм десеңиздер, ал жерде силер иштеген архив деген программа баары жок экенин билбесеңиздер, анда самораспаковывающий архивди түзүп алышыңыздар керек. Мына ушундай жолдор менен биз архивдерди түзүүгө. Дагы бүгүн биз өтө турган тема бул компьютердик вирустар жана антивирустук программа. Компьютердик вирус деген эмне айта аласыздар? Эмнеге керек бул вирустар? Компьютер тез катып калганда шунака болот. Бул сиз немени айтып жатасыз?
компьютерде иштегенде кандай кыйынчылыктар болот эгерде компьютериңарда вирус кирип калса. Дагы кандай эмнелер бар? Эң негизинен компьютердик вирус деген бул эмне? O'sha ba'zi bir fayllarni ochmasligi ham mumkin agar o'sha kompyuterda virus ko'payib ketadigan bo'lsa. Programmalar ochilishi ham qiyin bo'ladi. Ekranda o'zidan o'zi narsalar chiqib ketadi. Har qayerga kirib ketadi agar virus tushib qolsa, keyin ekran qop-qora bo'lib qoladi. O'zimga shunday bo'ldi. Virus деген эмне? Бул эң негизинен компьютердик вирус деген. Бул файл, атайын программа туурабы? Ал программа кандай эмнеге ээ болот? Ал вирус деген биз адамдарга жуккандай эле вирус сыяктуу бул программа өзүнүн көлөмүн чоңойто берет. Улам дагы өзүнө окшош файлдарды түзөт. Анан ал файлдарга дискке киргизүү секторларына ар кандай файлдардын түрүнө кире алат. Мисалы, текстик документтерге, же болбосо электрондук таблицаларга, же болбосо видео файлдарга гана иштей турган. Анан бул компьютердик вирустар эмнеге алып келет? Эмне силер айтканда, компьютер эмне болсо катып калат. Компьютер же телефонуңар иштөөсү жайлай, же болбосо дагы башкача немелер пайда болушу мүмкүн. Эмнелерди көрсөтөт? Кандай белгилер менен силер вирус бар экенин биле аласыздар? Силер такай иштеп турган, дайыма иштеп турган программалар менен иштеп атканда, программаңар туура эмес иштеп калса, башкача иштесе, силер компьютерга вирус кирген экен деп десеңиздер болот. Эгерде компьютериңар жана силер айткандай, компьютерде иштеп атканда ар кандай компьютериңар жай иштей баштайт, же болбосо дагы башкача үндөр, же болбосо башкача экранга маалыматтар чыгып калышы мүмкүн. Файлдардын көлөмү өзүнөн өзү эле чоңоюп кетиши мүмкүн. Кээ бир учурларда силердин компьютериңерде файлдар жана каталогдор өзүнөн өзү эле жок болуп кетет. Дискте өзүнөн өзү жаңы файлдар пайда болот. Оперативдик эстин көлөмү азаят. Экранга ар кандай билдирүүлөр, сүрөттөр, үндөр чыга баштайт. Анан эң вирустарды жуккандан эң мындай терс таасири бул силер компьютериңерге операциондук системаны жүктөөгө мүмкүнчүлүк болбой калат. Эгерде эстесеңиздер, биз айтканбыз, компьютер менен иштеп атканда эң негизгиси биринчи жүктөлө турган, компьютерге жүктөлө турган программа бул операциондук система. Эгерде операциондук система жүктөлбөсө, компьютер болобу, планшет болобу, телефон болобу, жүктөлбөсө, силердин ошол түзүлүшүңөр иштебейт, туурабы? Туура эмеспи? Операциондук системаңар жүктөлбөсө, силердин телефонуңар, планшетиңер же компьютериңер иштейби же иштебейби? Yo'q, ishlamaydi. Иштебей калат, туурабы? Эгерде вирустар ушунча көбөйүп, көлөмү көбөйүп, компьютердин полный түзүлүшүңөрдү ээлеп калса, анда силердин түзүлүшүңөр иштөөдөн чыгарылат. Кандай классификациясы бар? Классификациясы боюнча жүктөөчү вирустар болот, файлдык вирустар, макровирустар, тармактык вирустар жана негизи эле вирустардын классификациясы көп. Бул кайсыл жерге вирустар кирет, ошого жараша классификацияны жүргүзсө болот. Же болбосо кайсыл жактан келди, ошол боюнча классификацияны жүргүзүүгө болот. Жүктөөчү вирустар. Жүктөөчү вирустар бул силерге алып жүрүүчүнүн
жүктөөчү секторуна киргизилет. Ар бир жесткий диск болобу, флешка болобу, жүктөөчү диск сектор деп коет. Эң биринчи сектор. Ошол секторда ошол силердин дискиңерди башкаруучу немелер, файлдар жазылган. Эгерде ошол жерге вирус кирсе, силердин ошол түзүлүшүңөр алып жүрүүчүңөр иштебей калат. Бул винчестер, жесткий диск болобу, флешка болобу, же болбосо мисалы CD же DVD диск болобу. Эгерде ошол жүктөөчү секторуна вирус жугуп калса, анда кирсе, анда силердин түзүлүшүңөрдө такыр маалыматты окууга, көрүүгө мүмкүнчүлүк болот. Файлдык вирустар. Бул операциондук системанын файлдык системасына жүктөлөт. Бул аткаруучу файлдарга гана жүктөлөт. Анын кеңейтүүлөрү exe, com, bat, sys деген кеңейтүүсү бар файлдарга бул вирустар кирет. Ал вирустар ушул файлдарга кирип туруп, ошол файлдардын иштөөсүнө ар кандай тоскоолдуктарды келтирет. Мисалы, файлдарды программалар жүктөй калат. Же болбосо эгерде бул командалык файл болсо, ошол команда иштебей калат. Системалык файл болсо, ошол системаны башкаруусу чектелет. Макровирустар. Макровирустар бул атайын файлдарга жүктөлөт. Мисалы, текстик файлдар, Word программасында жүктөлгөн файлдарга кириши мүмкүн. Же болбосо графикалык файлдарга жүктөлөт. Же болбосо видео файлдарга гана жүктөлөт. Бул өзүнчө немеге гана жасалат. Анан бул вирустар кандай иштейт? Ошол силер бир файлды алып келсеңер, ошол вирусу бар, макровирусу бар. Улам ачкан файлыңарга ошол типтеги файлдарды ачсаңар, мисалы текстик редактор болсо, ар бир ачылган файлыңар, текстик файл, ошого вирус жүктөлө берет. Ал бир нече убакытка чейин ошол файлыңар ачылып иштей бересиңер. Бирок бир убакыт келгенде бардык файлдарыңар текстик редактордо түзүлгөн файлдар автоматтык түрдө такыр ачылбай калат. Ошондуктан бул вирустардын ушундай терс таасири. Тармактык вирустар. Тармактык вирустар силер локалдык жана глобалдык тармактын протоколдорун жана мүмкүнчүлүктөрүн пайдаланат. Алар силер тармактан келет. Бул силер башка компьютерден, то есть файлдарды алуу аркылуу, же болбосо сайттарды ачууда силердин компьютериңарга вирустар кирүүгө мүмкүнчүлүккө ээ болот. Ошондуктан тармакта отурганда силер билбеген жерден почта аркылуу маалыматтар келсе, каттар келсе, ошолорду ачпаңыздар. Каалаган сайттарды ача бербеңиздер. Эгерде мынакей вирустардын аталышы боюнча мынакей реклама аркылуу келиши мүмкүн. Шпионский модуль деп коет. Эгерде ошол вирус кирсе, силердин маалыматыңарды автоматтык түрдө көргөнгө болот. Троян деп коет. Троян деген бул керектүү программаны силер жүктөп аласыңар. Ошонун ичине эгерде силер билесиңер, тарыхтан трояндык ат дегенди өттүңөр беле? Ошондо бир согуш болгондо атты жасап туруп, анан белекке берип, ошол жыгачтан жасалган аттын ичине жоокерлер кирип, ошол чептин ичине кирип, эшигин ачып, башка жоокерлерге киргенге мүмкүнчүлүк. Трояндык вирустар ошондой сыяктуу. Керектүү силерге мисалы жакшы иштей турган программанын ичине кошо кирет. Анан силер бул жакшы программа экен, мага керектүү программа менен деп иштей бересиңер. Бирок ошол файл вирус көбөйүп, силердин компьютериңарды зыян келтирет. Черви жана башка вирустар. Эң негизи байкасаңыздар, эң кеңири пайда бар болгон вирустар бул трояндык вирустар.
Вирустарды дагы бир классификациясы бул резиденттүү жана резиденттүү эмес вирустар деп. Резиденттүү вирустар дегенде кандай эме бар? Резиденттүү эмес вирустар, эгерде силер файл вирусу бар файлды компьютериңерге жүктөп аласыңар, бирок ал резиденттүү эмес вирус. Анда силер ошол файлды ачып иштеген мезгилде гана иштейт. Эгерде силер ал файлды компьютериңерге жүктөп, бирок такыр иштебесеңиздер, ал вирус иштебейт. Бул ошол боюнча тура берет. Резиденттүү вирустар андан айырмаланып файлды компьютериңерге көчүрүп келгенден баштап эле автоматтык түрдө өзүнүн көбөйө баштайт. Көбөйүп компьютердин иштөөсүнө тоскоолдуктарды келтирет. Хакердик утилиталар жана башка зыян келтирүүчү программалар. Булар аркылуу кандай немелерди? Мисалы, атайын вирустарды түзүү үчүн атайын программалар бар. Жөнөкөй, мисалы, программалоону билбей турган адам деле атайын вирустарды түзүү. Атайын программалык библиотекалар бар. Мисалы, даяр кичинекей программалык коддор бар. Силер ошол программанын ичине түзүп атып, автоматтык түрдө ошол кодду киргизип койсоңуздар болот, жана троянский вирустарды жазаш. Антивирустук текшерүүдө бузулган вирусу кирген файлдарды атайын хакердик утилиталар бар, шифровальщик файлдар. Мисалы, кээ бир антивирустук программалар ошондой хакердик утилиталарды көрбөй калышы мүмкүн. Компьютердик ишине тоскоолдук келтирүүчү тамашалар, мисалы, мондай сыяктуу экранга улам ушундай сүрөт чыга берсе, же болбосо улам бир үндөр чыга берсе, силердин иштөөңөргө ар кандай тоскоолдуктар болот. Мындай неме кылсак, зыян деле келтирбейт, бирок иштөөңөргө тоскоолдук болот. Атайын колдонуучунун иштеп аткан компьютеринин системасына ар кандай жалган билдирүүлөрдү берет. Мисалы, силердин дискиңер толуп калды, же болбосо тигил файл иштебей калды деген билдирүүлөр чыгышы мүмкүн. Кандай вирустарды кандай түрдө силер ала аласыздар? Эң негизгиси башка жактан алып келген флешкалар аркылуу, дисктер аркылуу компьютериңерге киргизе аласыңар, кирип кетиши мүмкүн вирустар. Электрондук почтадан келген файлдар, маалыматтар аркылуу киргизе мүмкүн. Анан билдирүүнү удам алмашуу системалары аркылуу дагы вирустарды жүктүрүүгө мүмкүнчүлүк болот. Анан интернетте иштеп атканда, ар кандай веб баракчаларды ачканда, силер ошол ачуу аркылуу ар кандай вирустарды жүктүрүп алсаңыздар болот. Вирустардан коргонуу жана аларды жок кылуу. Анан эгерде компьютериңерге вирустар кирсе, аны табуу үчүн атайын антивирустук программаларды иштеп чыгат. Антивирустук программаларды кеңири колдонот. Эмне деген неме бар? Антивирустук программаны тандап атканда силер эмнеге эске алышыңыздар керек? Иштөөсү стабилдүү жана ишенимдүү, такай иштейт, ар кандай учурларда ишенимдүү иштейт дегенде. Ошондой иштеген антивирустук программа болсо, силер ушул программаны мен өзүмдүн түзүлүшүмө, компьютериңа же планшетке же телефонго жүктөйм. Анын антивирустук программанын көлөмүнө да көңүл буруш керек. Анткени эгерде силердин компьютериңардын же планшетиңардын же телефонуңардын көлөмү аз болсо, анан антивирустук программанын көлөмү өтө көп болсо, силер билесиңер, операциондук системада оперативдик эсте такай иштей турган программа болот, антивирустук программа. Анан оперативдик эстин көлөмү аз болсо, силер антивирустук программанын чоң көлөмдүүнү жүктөп алсаңыздар,
силер калган программа менен иштей турган оперативдик эстин көлөмү азайып калат. Ошондо силердин иштөөңөр төмөндөйт. Анан антивирустук программаны дагы тандап атканда дагы бир нерсени эске алыш керек. Бул көп платформалуу дегенде. Ар кандай оперативдик системада иштей турган оперативдик системаны тандашыңыздар керек. Мүмкүн силер компьютериңарда Windows оперативдик системаны жүктөйсүңөр. Же болбосо Linux'ты жүктөйсүңөр. Же болбосо Mac оперативдик системасын жүктөйсүңөр. Ошол баардык оперативдик системада силер сатып ала турган антивирустук программа иштеш керек. Кандай антивирустук программалар бар? Антивирустук блокировщиктер болот. Бул алдын ала карап, анан эгерде силердин компьютериңизде жүктөлгөн файлдарды вирус бар болсо, автоматтык түрдө ошол файлды блокко коет. То есть ал файл жүктөлбөйт. Эгерде программа болсо, программа. Ревизорлор деп коет. Эгерде силер компьютериңерден улам файлдардын санын жана көлөмүн текшерип турат. Эгерде жөн көлөмү чоңоюп атса, силерге атайын билдирүүнү берет. Полифактор деген антивирустук полифактор деп коет. Бул кандай? Файл жана секторлордун эсин текшерип турат жана аларга киргизиле турган вирустарды карап текшерет. Полифакт мониторлорду. Бул антивирустук программалар операциондук система оперативдик эсте сакай болуп, анан ар бир силердин компьютериңерде жүктөлө турган файл, веб баракчалар бар болсо, ошолорду жүктөлүп атканда автоматтык түрдө баардык текшерип турат. Мына ушундай антивирустук программалардын бул эми ар бир антивирустук программаларды карап көрөт. Бул антивирустук блокировщиктер эс тутумундагы туруктуу программаларды жана дисктө секторлорунда жазылды жана жүктөлүүчү сектор деп өттү. Ошол жердеги вирустук компьютердик вирустарды текшерип ошол жерге жүктөлүп ошол антивирустук блокировщиктердин программалардын мисалы бул мисалы антивирус программа. Антивирустук программаны тандаганда биз эмнени эске алышыбыз керек? Күндө көптөгөн вирустар пайда болот. Ошонун ичинде биз иштеп атканда антивирустук программа улам базасын жаңыртып туруш керек. Анткени улам жаңы вирустар, жаңы антивирустук программасы болуш керек. Анан эгерде карасаңыздар, мына көп ар кандай антивирустук программа бар. Вирустар антивирус программасы бул программанын вирустан көрсөткүчү өтө жогору. Улам эгерде антивирустук бул программаны жүктөсөңүздөр, анын немеси бар. 1 жылга неме кылсаңыздар болот, 3 жылга. Ошондо силер ошондой немени алсаңыздар 1 жылга, 5 жылга. Улам интернетке кошулган сайын силер өзүңөр неме кылып койсоңуз, ошол компьютердик вирустарды коргоочу атайын базасын улам жаңыртып турат. Ошол улам жаңыртылып туруш керек. Ар кандай баардык антивирустук программалардын ошондой немеси болуш. Эгерде силердин компьютериңерде антивирустук программа жүктөлгөн болсо, бирок базасы жаңыртылбаса, силердин антивирустук программаңар иштөөсү төмөндөйт. Norton антивирус программасынын көптөгөн версиялары бар. Дагы бир антивирустук программа бул доктор веб программа. Азыркы мезгилде кеңири колдонулган антивирустук программа да бул Касперский программасы, Авес программасы колдонулат. Дагы кандай антивирустук программаларды силер билесиңиздер? Айтыңыздарчы. Кандай антивирустук программаларды силер билесиңиздер?
Білесіңер бе антивирустук программалар? Мені ұғатасыңар ба?